Урмат төрөгө, азыр фракциянын атынан 10 мүнөттүк сөздү берсеңер Шакиев Нурланга, Атажур Кыргызстан фракциянын атынан. Анан мен да колдоп кетет элем Жеңиш Токторбаев депутатты. Сиздер жакшы билесиздер. Азыркы учурда кымбатчылык болуп атат. Мына кече мен азык-түлүк багытында иштеп аткан ассоциациялар менен сүйлөштүм. Бул жерде абдан мындай антикризистик программаларды түзүш керек тез арада. Ойлор абдан көп. Ошон үчүн биз сиздер жакшы билесиздер. Кымбатчылык болсо биздин элибиздин чөнтөгүнө урат. Ошого сунушубузду ушул Акылбек Усунбеш келип, Камчыбек Кыдыршаевич келип, бул жерде мамлекеттин коопсуздугу, маалыматтын коопсуздугу, экономикалык коопсуздугу бирүү көрсөк. Рахмат. Рахмат. 4-үнчү микрофон. Салам алейкум. Айман Нуру Кадырбеков. Россия менен Украина ортосундагы аскерий конфликт биздин экономикага түздөн түз таасирин тийгизип атат. Болгондо дагы ыкчам түрдө, чукул түрдө. Өзүңүздөрдү көрдүңүздөр, 25-инде Улуттук банктын расмий маалыматы боюнча 85 сом түзөт болду, 84.8 доллардын курсу. Бир күндө 10 сомго көбөйдү, 95 сомго чыкты, анан кайра бир аз арзандады, 1 марттан баштап кайра көтөрүлө баштады. Бул бизнеске да таасирин тийгизип атат, анан жеке мектептерде окуган, окуу жерлерде окуган студенттерге дагы таасирин тийгизип атат. Анткени Кыргызстанда окуучулар аябай көп, контракт менен төлөп окуп аткандар аябай көп. Айрым окуу жайлар эмнегедир контракты, келишимди доллар менен түзүп атышат. Бизде билесиздер, граждандык кодекстин 35-чи беренесинде жазылган, Кыргызстандын улуттук валютасы бул сом деп. Ошол эле мезгилде 43-чү беренесинде билим берүү жөнүндө мыйзамдын билим берүү кызматын көрсөтүү сом менен улуттук валюта менен түзүш керек деп түздөн түз жазылган. Андан тышкары керектөөчүлөрдүн укугун коргоо боюнча мыйзамда 9-чү беренеде кызмат көрсөтүүлөр, тарифтер, баалар улуттук валютада болуш керек деп көрсөтүлгөн. Эмне үчүн айрым жеке мектептер, окуу жайлар доллар менен түзөт, бирок кабыл алганда акчаны сом менен кабыл алат. Ушундай көз боемочулукка чек коюш керек. Инфляциянын талаптарын, шарттарын эсепке алуу менен сом менен гана түзүлүш керек, болбосо азыр ата энелер кыйналып атат. Ошентип биз улуттук банк, улуттук валютаны да коргойбуз, анан билим алып аткан жаштардын дагы ата энелердин укуктарын коргойбуз. Деги эле экономика абдан кыйналып атат, көрүп атасыздар. Кредиттерди доллар менен алгандар бар, судаларды алгандар бар, бизнесмендердин экспорту токтоп атат. Ошон үчүн бир экономикалык стратегия да керек, анткени мындай жагдай бизде эч качан болгон эмес. Эч качан болгон эмес. Азыр биздин экономика Россия менен түздөн түз байланыштуу. Бул өлкө билесиздер, азыр чоң конфликтке киришти. Алардын чечимдери, аракеттери бир топ чыга чыга алып келип атат. Россиянын өзүндө да рубль абдан кунары түшүп кетти. Ушул багытта иштебесек болбойт. Билим берүү министрлигине тапшырма берели. Чоң рахмат. Рахмат. 6-чы микрофон. Саламатсыздар, урматтуу депутаттар, урматтуу төрага, урматтуу өкмөт кабинетинин өкүлү. Мен дагы депутаттарга кошулат элем. Бирок чындыгында биз комитетте биринчи карасак жакшы болот эле да, токтом менен чыгарып. Себеби жөн эле азыр кабминди урушпай, биз дагы жардамды берсек, сунуштарды, өзүбүздүн сунуштарды берип, антикризистик мералар боюнча, кадамдар боюнча кандай болуш керек, ошону биз толуктап, анан токтом аркылуу чыгарсак жакшы болот эле да. Бүгүн мисалы биз чакырсак жөн эле угуп маалыматты, ошол менен кете беребиз да. Негизи токтом болуш керек. Анан чындыгында мына валюталык инфляция болуп атат. Ошол эле кезде менимче биз азыр дагы бул жерде рубль боюнча чектөөнү салыш керекпиз да. Бул Россия каршылыгын көрсөтүү эмес, а бирок биздин улуттук банк азыр мына долларды сатып атат, а бул жерге рубльдер көп келип атат да. Ошондо мындай болуп атпайбы? Улуттук банк рубльду дагы мындай колдоо иретинде болуп атат да. Бул дагы туура эмес. Биздин улуттук банк и так эле экономикабыз биздики кичинекей. Улуттук банктын андай шарты жок чындыгында, не то что сомду кармаганда, даже азыр биз еще рубльду кармасак бул туура эмес болот да. Ошондуктан ошол жерде дагы чектөөнү салсак, мына ошол эле азык түлүк жактан бир топ кадамдар болуш керек. Индексация, ошол эле заработная плата, пенсия, пособие, ошону дагы караш керек ыкчам түрүндө. Урматтуу депутаттар, кошулат элем, бирок биз токтом аркылуу чыгарсак, анан көзөмөлдөө катары жакшы болот эле да бизге. Рахмат.